Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин профессору Маматкан Чоров 1988 жылдан тартып Владимир Маяковский атындагы Кыргыз кыз-келиндер педагогикалык институтунда окутуучу, андан соң ага окутуучу, доцент биология кафедрасынын башчысы, сырттан окуу бөлүмүнүн деканы болуп эмгектенген. 1998 жылы Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик педагогикалык университетинин алдында сырттан окуу борборун ачып, анын директору болуп дайындалган. Мен бул университетке келгенче мен академия наукада иштегем. Ошол жактан айчар билимдеринин кандидаты боюнча диссертациямды Алматтан коргоп 86 жылы. Анан 88 жылдары мен 23 жыл бош керек эле 88 жылы ушул университетке өткөмүн. Ал убакта Владимир Маяковский атындагы кыз-келиндер институты болчу да. Келгенде ал убакта 6 факультет болор эле. Ошол факультет хим-био. Тарых 80 жылга жакын хим-био факультети болчу. Мен ошол жерге келип иштеп калдым. Келгенде ошол учурда Раматылык Рахат Ачылова, профессор Ачылова ректор болчу. Ошондо мен келип ал киши колунда окуп калдым эле. Анан ушундай мен вузга өтөйүн деп атам деп айтсам, телефонумду алып калган. Анан кийин бир убакта чакырып калды, бир жума өтпөй элечи. Анан мен келип калдым. Ошондо баштап ушул жерде иштеп калдым. Биринчи келгенде тиги эми Жемпетте ал убакта чын деле кыз-келиндер институту негизинен педагогдор даярдаган институт болчу. Анан кыз-келиндер окучу да. Анан ошол келип иштеп калдык. Мен ректор айтып калды, сиз айыл-чарба билимдеринин кандидаты экенсиз, биолог болгонуңуз менен ушул сизди тиги берилүүчү агробиостанцияга агроном кылып, анан бияка преподавательге алалы деди. Анан мейли дедим да, ошол бойдон мен иштеп баштап калдым. Көптөгөн улуу муундар менен иштешип калдым, алар көп өтүп кетти. Анан ошол кезде факультет биология, химия да эми баягы окуган кыздардын баары кыргыз кыздар, бирок сабактар негизи көпчүлүгү учурда орусча жүрчү. Анткени мугалимдердин көпчүлүгү орустар болчу, орус улуту эле. Ошо мен аябай биздин студенттерге мен ошол учурда мындай ыраазы болдум. Себеби дегенде айылдан орус тилин билбей келген биздин кыздар ошол учурда орус тилинде окуп жүрүштү. Бир учурда 2 кошумча адисти алып чыкты. Биология, химия, биология. Ушундай адистерди алышып, анан мектептерде иштеп жүрүштү. Ушундай бул жагы жакшы болчу. Анан эми ал убакта Союздун учуру өйдө эстерден типтүү программалар келчи, стандарттар да келчи, типтүү программалар, рабочий программа, бүт жумуш программалар келчи, баары даяр болчу. Только ошону гана окутчу да. Анан ошондо биздин кыздар студенттерибиз аябай далалаты күчтүү эле да, аракети күчтүү болчу. Себеби дегенде мен ойлоп атам, ошол учурда 9 эле окуу жайы болор эле Кыргызстан боюнчачы. Анан ошондо да мен окуйм, мен билим алам дегендер окучу экен да. Көрсөчү. Азыр болсо ушунчалык жогорку окуу жайы көп. Анан жанагы студенттер мындай кандай десем, азыркыларда көп жакшы окууга аракет кылгандарчы. Бирок жанагы көпчүлүк учурда сөзсүз түрдө жанагы начар окугандар кайдыгерлик мамиле жасап, эптеп эле диплом алып коюш керекпи дегендер да учурлар кездештирип калат да. Учурдун талабына ылайык зарыл болгон адистерди даярдоо максатында 1999 жылы Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин алдында экология жана жаратылышты пайдалануу институтун ачкан. Алгачкы күндөн тартып эле Маматкан Чоров бул институттун директору болуп дайындалып, 2005 жылга чейин аталган окуу тармагын жетектеген. Бир учурда кыз-келиндер институту болуп турган кезде мындай көп деле мугалимдер даярдайт, анча мындай жок болчу. Жогорку окуу жайларынын арасында мындай андай деле аты чыгып, мындай аталып турчу эмес. Акыркы жылдары мен байкап эле жүрөм. Башка анткени башкалардан угабыз эмес. Башка жогорку окуу жайларындагылар силердин университет аябай өнүгүүгө, жаңыланууга умтулуп, жакшы шарттар түзүлүп, балдардын баары дагы азыркы келип аткан студенттер жөн жеринен келген жок. Алар да тандоону билишет. Арабаев университети азыр ушундай деңгээлге келди.
деп жакшы атыгып турган учурубуз. Муну дайыма салыштырмалуу караш керек да. Аябай жакшы учурда биз эметип атабыз азыр. Жакшы өнүгүүнүн үстүндөбүз. Мен ойлойм, мындан ары да жакшы өнүгүүлөр болот депчи. Мына мунагу акыркы учурларда кандай гана шарттар түзүлүп атат. Бул деген чоң нерсе. Мына эшигин көрүп төрүнөт дейт. Азыр жанагы биздин университет баягы эски терезелер, илгерки канча 40-50 жыл мурун салынган эмелердин баары турчу эле. Анын баары жаңыланты. Баягы дизайн дагы укмуштай болду. Келгендердин баары сүйүнүп мындайчы өзүбүз дагы жакшы сезип калдык. Мындай башкаларга карапчы. Анан өзүбүздүн факультет жөнүндө айтайын, ал убакта химия болчу, ал убакта география жок болчу, жана беркилер адистер жок болчу. Химик, биологдор даярчы, биолог, химик. Анан ошондо бир топ жанагы эжелер, агайлар менен иштешип калдым. Ошол айтып атпаймынбы? Тиги Шамбетов деген декан болчу. Ошол учурда Галина Павловна, Земляная, орус улутундагы эжекелер көп болчу. Чубарова, Чынары Самакан Давлетова, Жубан, Пушкаренко, Раваска деген. Бүт эле Барбенок, ушундай орус улутундагы эжелер менен да чоң иштештик. Жакшы, алар дагы мындай билимдүү, жакшы адистер болчу да. Ошол учурда биздин кыздарыбызга жакшы таалим тарбия берип кетишкен деп эсептейм. Алар деген ушунчалык аракетчил, билимдүү, илимдүү адамдар болчу, инсандар болчу да. Профессор Маматкан Чоровдун 160-тан ашык илимий эмгектери жарык көргөн. Тактап айтканда 3 монографиянын, 10дон ашык окуу китептин жана методикалык колдонмолордун автору. 80 жыл деген дагы оңой эмес да. 80 жыл бир адамдын өмүрү да. Ошого карап көрсөк, мындай канча деген студенттерди окуттук. Канча кайдай деген ага эжелер менен иштештик. Бир топ өтүп кетти. Анан азыр ошол учурдагы мен келгенде ушулардан азыр эле калдык да, мисалы үчүн алып карагандачы. Иштеп жүрүшөт. Анан баары коллектив негизи ушул биздин университет аябай ынтымактуу да. Мен канча иштеп жүрөм, бири-бирине жазышып, ошол мен факультетте көп жыл декан болуп иштедим. 27 жыл декан болуп иштедим. Ошолдо бири-бирине бир дагы жолу арыз жазышып мындай бир нааразычылык болгон эмес. Вообще негизи университет ушундай да, ынтымактуу. Анан мындай ушундай эмеге көнгөн баары коллектив. Айтканда ошону кечиктирбей тез аткарганга көнгөн коллектив бул. Мен өзүмдүн коллективди айткым келет да. Башка факультеттерде деле ушундай. Азыр мына жаштар келип атат. Жаштар дагы тың креативдүү жетекчилер. Айгүл Төлөгөн азыр жакшы кадрлар тандап, азыр жакшы команда түзүп алды. Элге аябай шарт чыгат. Ошондой эле биздин университет дагы мына азыркы учурларда өнүгүүнүн үстүндө. Кудай буйрса мындан ары дагы өнүгөт болуш керек. Өнүгө беребиз. Себеби дегенде жакшы команда иштеп атат. Биз улуу муундар аларга только жакшылык гана каалаш керек. Айланайда жакшы иштегиле, жакшы жүргүлө, аман болгула деп айтып жүрөбүз. Кудай буйрса баары жакшы. 80 жылдык өзү чоң тарых. Профессор Маматкан Чоров 2009 жылы мамлекеттик тилди өнүктүрүүнүн 20 жылдык юбилейине карата кошкон салым үчүн кыргыз тилинин төш белгиси менен сыйланган. Ал эми 2011 жылы Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер наамы кайгарылган. Жалпы коллективтерге окутуу, профессордук окутуучулар курамына баарына мен чың ден соолук каалайм биринчиденчи. Анан ушул эмгектенип, ушу үзүлдүү эмгектенип жаткан жерден баары табышып, үй бүлөсүн багып атышат. Аман болуусун каалайм, иштеринде ийгилик болсун, тилеген тилектери
ишке ачсын, жаштар кайтарым болсо жаштар мындан ары дагы активдүү кезде жакшы иштеш керек, күчтүү иштеш керек, отуруп алып сабак өтпөш керек, туруп түшүндүрүп аябай жакшы кылып балдарды дагы тартыш керек.